Kutmandu keçiñizder menen nazarıñızdar DNTS kanalının tüz eferinde ar tarap körsötüüsü studiyada men Эрнесин Байсалбеков. 2020 жылдын жарым жылдыгында айыл чарба, ички иштер жана саламат сактоо министрлигине элдин ишеними жогорулады. Бул тууралуу өкмөт башчы Кубатбек Боронов улуттук статистика комитетинин жыл сайын жүргүзүп келген атайын сурамжылоорун негизинде жыйынтыгына таянып билдирүү таратты. Мына ошол өкмөт башчынын билдирүүсү аталган министрликтердин айланасында айрым чуулгандуу окуялар боюнча сын пикирлер курчуп турган абалга туш келип отурат. Ал эми өкмөттүн баасында элдин ишеними аталган министрликтердин кайсы жагдайларына, кайсы ишмердүүлүгүнө байланыштуу жогорулады. Бүгүн биз мына ушул суроонун тегерегинде кеп кылмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү талкууга катышуу тараптарды тааныштыра кетсем. Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын академиги, айыл чарба илимдеринин доктору Жамин Акымалиев, Саламат сактоо министрлигинин байкоочу кеңешинин мурдагы мүчөсү Айбар Султангазиев жана ошондой эле ички иштер министрлигинин ардагери Шамшыбек Мамаров. Урматтуу телекөрүүчүлөр, адаттагыдай көрсөтүүбүздүн башында бүгүнкү талкуунун негизинде баарыңыздарга суроо сала кетели. Сиздер кандай ойлойсуздар? Өкмөткө болгон элдин ишеними жогоруладыбы? Мына ушул суроого ооба же жок деп жооп берүү үчүн сиздер экранда көрүп турган WhatsApp номер аркылуу өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди билдирсеңиздер болот. Анда эмесе баарыңыздарга алгач ыраазычылык билдире кетели, атайын убакыт таап бергениңиздер үчүн. Эми ошол ишеним арткан учурларды тактап айтканда ушул улуттук илимдер улуттук статистика комитетинин сурамжылоосун жыйынтыгы боюнча ушу үч министрликке элдин ишеними балл менен берилген экен. Алгач маалымат иретинде айта кетейин. Анда саламат сактоо тармагына өткөн жылы 17 балл берилсе, быйыл 36.7 балл деп бааланган. Ички иштер органдарына элдин ишеними өткөн жылы 15.1 балл болсо, быйыл 40.8 баллга өскөн. Ал эми айыл чарба тармагында элдин ишеними өткөн жылы 24.9 балл болсо, быйыл 33.5 балл өскөн. Сандык жагынан караганда айрым министрликке эки эсе ишеним өскөндүгү байкалат. Анда сөз башын ушу саламат сактоо тармагына баштасак да. Ушундай көрсөткүчкө кандай жагдайлар себеп болду дейсиз ушу саламат сактоо тармагына элдин ишеним жогорулаганына? Эми бул жылы ковиддин эпидемиясы мындай да элге ден соолук эң биринчи орунда турганы белгисиздик да. Анан биринчисинен бул ишеними жанакы саламат сактоо балким министерствосуна эмес, бирок дарыгерлерге берилген ишеним. Биз баардыгыбыз көрүп аттык ушу июль убагында канча бизге канчалык дарыгерлер керек экенин. Баардыгыбыз көрүп аттык дарыгерлер канча мына күнү түнү иштеп, эми мына коопсуздук органдарда иштеп атты, баардыгы көп эле иштеп атышты, бирок дарыгерлерге абдан күч келди да. Алардын ичинен канчасы өтүп кетти, алардын ичинен канчасы ооруп, абдан биздин жарандарыбыз абдан жакын билип калды да ошолордун жумушу. И биздин дарыгерлер негизи эми мындай тынчыраак убакта балким элди көп карабай же мындай отношениясын начараак кылса деле, бирок ушул маалда биздин дарыгерлер эми өзүн эң накта иштегенин көрсөтүштү да. Чын дилинен баягы иштеп берген бааланды. Ошонун негизинде ушундай баал алды деп ойлойсуз? Эң биринчи ошон үчүн берди да баалды. Ушундай баалдарды биздин элибиз ушул дарыгерлерге ошон үчүн берди да. Демек ошол карантин учурунда саламат сактоо тармагында кызматкерлердин тышкары күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринин да эмгеги жогору бааланды деп айтсак болот да. Анткени үчүн ошо карантин шарттарын тартибин сактоого баягы жан уруп күнү түн иштешти. Ушул жагынан дагы ушул күч түзүмдөрүндөгү ишенимди жогору баа деп койсо болобу? Албетте, эми бул COVID-19 ушул жалпы эле адамзатка келген апат болуп, анын ичинде мына биздин мамлекетте да, анан элдике ушул коопсуздук маселеси биринчиден келгенде жанагы карантин убагында мисалы үчүн өзгөчө чукул акыбал Бишкек Ош шаарында кирсе, Нарында кирсе, анан башка райондорго кирген жок мисалы үчүн Сокул кааламинде. Бирок ошо Сокул менен ала биздинде эле кызматкерлер ошол чукул акыбал кирген жердегидей толук кандуу күнү түн деп иштешти да. Анан албетте баягы илгери айтчу эмес беле, жумшактан врач катуудан милициядан, анан мына врачтын эмгеги да ошол учурда билинди, ал эми милициялардын ички иштер органдарынын эмгеги да ошо биринчиден коопсуздук маселесинде, экинчиден жанагы
көп тараптуу жумуштарды аткарышты да. Көп тараптуу. Мисалы үчүн ЭКК облусия деп кошол тараптан 33 машина иштеп атат. Ошол 33 машина менен жекеле жарандарды кабыл алсаң ошол жанагы жардам берип аткан социалдык органдар жардам берип аткан нерсенин баарын ташып жардам берди. Биринчиден ушул ковиддеги акыбал милициянын абройун жана 3 эсеге көтөрүлүп 15'ten 42'ге. Анан тышкары дагы бир айта турган нерсе жанагы реформа алганда патрулдук милициянын өзгөчө Бишкек шаарында иштеп атышы. Баягыдай көчөнүн бурчунда таяк көтөргөн милиция жок. Анан баарыбыз эле көрүп атабыз. Албетте иштеген жерде кемчилик болбой койбойт. Бирок ошо дагы кандай бир элге мындай таасир тийгизди да. Анан жетекчилик дагы баягы эми кээ бирөөгө мындай мактанчык билет экен да. Биздин ички иштер министринин жетекчилиги мындай кылып аткан ишин баягы билдирип айтып атышат. 20-23 жылдагы ички иштер органдарын өнүктүрүү боюнча министрдин буйругу менен бир буйрук кабыл алынган да февраль айында үстүштөчү быйыл. Ошонун алкагында да министрлардын эл менен иштегенде сылык болушун, өзгөчө жанагы кылмыш азыр деги эле кайрылган маселелер катталбай койбойт да, бул уже жок кесе болуп калды. Мурун баягы жашырып жаап деген андай түшүнүк жок. Демек эл дагы ошо милицияга кайрылган убакта кандай гана жооп суроо болбосун катталып атат да. Ошо дагы менин оюмча ушунун баарын алкагы милициянын болгон элдин ишенимин артышына алып келди. Анан эми мына Жаминова, эки министрликтеги элдин ишенимин жогорулаганын бирден бир себеби ушул карантин шартында ушул тармактар кызматтардын эң маанилүүсүнөн улам ушундай ишеним пайда болду деп айтып атпайбы? Анан айыл чарба тармагында мисалы үчүн дээрлик бир 10-15 балга өсүптүр да. Буга эмне себеп болду деп ойлойсуз ишеним артканына? Эми бул сурамдын жолу кандай ыкмалар менен жүргүзүлгөн, ким катышканын мен билбейт экенмин, бирок анын жыйынтыгы мени таң калтырат. Себеби ал жанакы 33 балл деген бул чындыкка дал келбейт да. Себеби азыркы учурда айыл чарба министринин аброю, кадыр баркы деңиз деңгээлинен да төмөн. Айыл чарба өндүрүшү өзүнчө жашап атат, айыл чарба министри өзүнчө эч кандай байланыш жок. Азыркы айыл чарбанын акыбалы абдан кыйын болуп турган кезде ушундай көтөрүлгөнү, мына мен айыл чарба өндүрүшүндө илиминде билимде иштегениме 65 жылдан ашып кетти, мага түшүнүксүз да. Эми мунун мындай акыбал болуп атканын жүйөлүү себептери бар да, анан жүйөсүз себептери бар. Жүйөлүү себеп сөзсүз азыркы кезде ошол эле биздин өкмөтүбүздүн жогорку кеңешинин жардамы менен айыл чарба министринин кош канаты кыйылып кол буту байланган да, эч кандай укугу жок. Анткени себеби азыркы биздеги жердин 94%, малдын 98% жеке менчикке өткөн. Алар баш ийбейт айыл чарба министрине, өзүнүн каалаганын жасайт, башкара турган эчтекеси жок. Ал эми мынакы ошо жүйөлүү себеп келсек, мына былтыр эле биздин жаңы айыл чарба министри келгенден кийин министрликтин курамындагы аябай чоң департамент, суу чарба департаментинин министринин катарына алып кетишти, өзүнчө министрлик ведомство кылып коюшту, агентство. Андан кийин жер ресурстарын алып кетишти. Андан кийин тамак аш өнөр жайында эң мыкты иштеген АЛКА деген мекемени салык инспекция алып кетти, ал жерде акча көп да. Эми айыл чарбасы эмнеге негизделет? Айыл чарбасынын пайдубалы бул суу менен жер. Жер менен суу аралашып шорпо куюлуп беш бармак кандай болсо ошондой бул жердеги айыл чарбасынын өндүрүшү ошондой болот. Суу кетип калса, жер кетип калса, тамак аш өнөр жайында анда эмне калды айыл чарба министрлигинде? Аты эле калды, заты жок. Ошондуктан бул жагынан келгенде түшүнүксүз. Анан экинчи жүйөсүз себеби эми мына жерде мен эки нөмөккө тең мен электрибиз айыл чарба министрин бүтүшкөн экен, бирок башка тармак иштеп кетти, бирөө милиция, бирөө саламат ден соолук сактоо. Айыл чарбадан татаал бир дагы экономиканын тармагы жок. Себеби айыл чарбасы ачык асмандын астында турат. Бул завод, фабрика эмес, үстүндө чатыр бар. Айыл чарбасын ошону семечкедей чаккан адистер гана алдыга жылтырып кетет. Эми кадр маселеге келсек, мына жүйөсү азыркы алдыда кененирээк сөз кылабыз. Анан кийин мына биз азыр айтып атпайбызбы, ошол кызматкерлердин айынан ушу бүтүндөй министрликтин атына ушундай бир ишеним артып атат депчи, баягы аты калсын Манаска деген тариздечи. Анан ушул баягы кыйын кырдаалда иштеген кызматкерлерге эл ушинтип ишеним артып атса, өкмөт кандай баалалды ушул кызматкерлерди?
Мен ошо үчүн атайын бөлдүм да, дарыгерлер үчүн ушундай бал көтөрүлдү. Бирок жетекчилер, анан өкмөт жагынан, саламат сактоо министрлигинин жагынан, ФОМС жагынан, эң биринчи каржы министрлигинен өзүнчө бааласа, анда бул ишеним түшүп кетмек. Эмне себептен биз көрүп аттык, даярдыгы жок. Уланда мына биз канча жазып аттык, март-апрелинде каржы бөлүнгөн жок. 30 миллион сом бөлдүк деп башында ушул жерде айтып аттык эле, бул эчтеке жетпеген акча, 3 миллиард сом керек жок дегенде. Анан канча протоколдорду көрүп аттык. Мына мурунку премьерада, бүгүнкү азыр биз көңүл бурганыбыз мурункуларды жамандап атабыз да. Абылгазиев анан Өмүрбекова и Чолпонбаевди. Эң негизги мына башталган алар 1 апрелде кетишти. 1 апрелде жаңы өкмөт келген, жаңы премьер келген. И апрель, май, июньда 3 айда эчтеке даярдык болгон жок. Дары мамлекетте жок. Биз ошол учурда биз баягы карантин шарты үйдө жатып алып, көңүлүбүздүн баары телевизор жаңылыктар болуп атканда жаштагы эле отчеттерди берип атышты да бирок. Ошон үчүн бул баардыгы анан убакыт көрсөттү да бул калп болгону. Ошол убакта да биз жазып атканбыз. Мына каржы министринин сайтын көргүлө, бир да каражат бөлүнгөн жок. Кантип жасап атасыңар? Мындай абадан жасап атасыңар? Ошол себептен бул калп болуп атчы. Болгон баардыгы биз тигинтип атабыз, мынтип атабыз, кыйратып атабыз деген анан убакыт келгенде көрдүк да эмне болорун. 3 ай элди алдап атты. Ошол мурунку өкмөттү алдап атты. Мына азыркы да иштеп аткан өкмөт алдап атканда анан июль айында ар кайсы сөздөрдү сүйлөп баштаган. Ошон үчүн бул жагынан өкмөт жагына жетекчилерге эл биз билебиз, баардыгын окуп атабыз, ишеним көрсөткөн жок. Жөнөкөй дарыгерлерге ишеним көрсөттү. Алар өмүрүн мындай ошол жакта жашап кеткендер кетип, сиздери жок, ошо менен иштеп атышкан да. Анан бүгүнкү күндө көрүп атабыз, 3200 дарыгер ооруган ковид менен, болгону биз 144 кишиге төлөдүк деген ал эмне деген сөз? Ошолордун ичинде мен билем 1500 заявление түшкөн. Албетте ушул төлөмдөр жагында азыр кененирээк кеп кылабыз. Анан кийин мына ички иштер министрлигинин дагы ушул таризде карап кетсек болобу? Мисалы үчүн кызматкерлердин эмгеги өзүнчө, ал эми баягы аппараттын иш алып барган өзүнчө депчи. Анан кийин биз эсиңизде болсо 1 жыл мурун так ушул жерде ушу ички иштер министрлигинин ишмердүүлүгү жүргүзүп жаткан реформа тууралуу кеп кылганбыз да. Ошондо ушул жагында эң негизги себеп болгону ошол жылдары 1 жылда эле 150 кызматкер ар кандай мыйзам бузуу, кызматтык тартип бузуу негизинде кызматтан алынганын айтканбыз. Анан ушул жагынан алганда кичине жылыш барбы, өзгөрдүбү абал? Эми баягы иштеген кишиде кемчилик болбой койбойт да. Мисалы үчүн дүйнөдө эң мыкты өнүп аткан Америкада деле полиция кызматкерлерин кандай тартип өздөрү бузуп атканын, кандай кылып атканын баарын көрүп атабыз. Эми бул жашоо турмуш, эми ички иштер министрлиги, саламат сактоо министрлигинин миңдеген кызматкер бар. Анан булар коопсуздук маселеси менен эл менен аралашып жүргөндөн кийин албетте мына мурдагындагы келтегенде полковник ушул өзү наркотик менен каршы иштеген киши мына наркотик сатып кармалды, мына АКС ККМ анан ички иштер коопсуздук кызмат тарабынан. Эми ошонун баарын жаап жашырбай ачык алып чыгып ошондой иш чара көрүп атканда эми бул баягы бир чети ички тазалоо деп айтсак болот, экинчиси эми ал жанагы ошончо кызматкер кетти деп ачык айткан, бул эми бул тирүү жан да. Бул мисалы үчүн погон кийинип алып ошондо бүт милдет укугунун баарын тең билип анан ошону бузуп эми ал өздөрүнүн келечегин ойлогон кызматкерлер деп айтсак болот. Эми бул мисалы үчүн салыштырмалуу айтканда азыр ар бир кызматкер министрден баштап катардагы кызматкерге чейин түшүнөт, элдин милицияга болгон талабы такыр башка экен деген. Азыр социалдык сет дегендер бар, орто жаштар бар, мындай өзүнүн түз көз карашы бар. Баягы илгерки биздин деп ляпай деген азыр киши жок. Ошон үчүн мен ойлойм
мен баамда ошо кандай бир чыйралуу бар деп айтсам. Ба, көзөмөл катуу шартында ошо жараша иш алпаш керек деген тарз экен да. Азыр жанагы өзгөчө бул пандемия учурунда милициянын иши мындай ачык баракта эле билинип калды да. Ким кандай кайсы райондо, кайсы областта, мисалы үчүн Нарында комендант өзү ооруп калды, начальник ууду область. Мына саламат сактоодо 73-бү 74 врач каза болсо, бизде 24-бү 26 кызматкер каза болду. Жапжашлы балдар ковидте мисалы үчүн. Ошол эле жана компенсация жөнүндө айтып ошол эле баягы шарттардын негизинде ушундай болуп атат да. Баягы министрликтердин кызматкери эмес, сиздерге деле ушундай шарттар каралбагандыктан ушундай мүчүлүштөр болду. Ооба, жок, эми мындай мен азыр кечиресиз сөзүңүзгө каралжы. Бизде азыр жарнамалык тыныгуу экен, андан кийин көрсөтүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ар тарап программасын көрүүдөсүздөр. Бүгүн биз өкмөткө болгон элдин ишеними тууралуу ушул жаатында күнгө тескери маселелерин талкуулап жатабыз. Анан Жаминова жана сөзүңүз бөлүм калды эле ушу кадрдык жагынан. Анан баарыбызга эле маалым, убагында ушу айыл чарба министрлигинде 5000ге жакын кызматкер иштейт экен деп нааразы болгондор чыкты эле, муну кыскартабыз деп демилге көтөргөндөр чыкты эле. Бул кызматкерлердин көптүгү ошо бөлүмдөрдүн көптүгүнөн кабар берет да. Анан байкап отурсак, баягы Кыргызстан эгемендик алган жылдардан бери эле бир ошол агым менен келаткандай да, ушу бөлүмдөрдү оптималдаштыруунун негизинде бир реалдуу жолго түшөттөрбүз. Эми биринчиден мына темабызды тактоолалы, бул элдин ишеничи эмес. Бул сурамжылоонун жыйынтыгы. Сурамжылоону биз көрүп жүрбөйбүз кээде. Бирөөнүн суроосу менен же болбосо бирөөнүн тапшырмасы менен да жасап коюшу мүмкүн. Себеби мынакей шайлоо өткөн соң жаңы жогорку кеңеш келет. Алар өкмөт шайлайт, министрлерди бекитиш керек. Ошого карата балким булардын аброюн көтөрүп коет. Коомдук аң сезим жаратуу жаатында дейсизби? Деген да бир саясат болушу мүмкүн да, бирок элдин ишеничи деп муну айтууга болбойт. Кадр маселеси келсек, мен жана айтпадым, айыл чарбасында адис чечет деп мына жүйө себептин бири айыл чарбасын артта калып аткан, ошон үчүн таң калып аткан. Биздин азыркы айыл чарба министрлигинин айыл чарба адистиги жок. Эми бул жигиттер эле деп айтат, айыл чарбасын айыл чарба адиси мындай башкарбаса, ал кишинин адистиги курулуш боюнча инженер экен. Мына мен айыл чарбасы боюнча адис болуп жүрөм, лимпоз академик болдум. Бирок мен курулушту мен эч убакта башкарат деп жүйөсүмөн барман эмес, курулушту мен билбейм. 10 этаж, 15 этаж штамда кандай болот. Эми үчүн айыл чарбасын баары эле башкарыш керек. Потом бир адистен бир киши табылган жокпу? Мына биз айыл чарба министрлигинин академияны канча миңдеген кадрлар чыгардык. Ошолордун ичинен өзгөчө жаштар иштен тапса болот да. Эң негизги айыл чарба адис эмес, киши курулуштун адис башкарып турганын биз таң калтырат. Ушундай кезде анан айыл чарбасынын аброю көтөрүлдү дегенди таң калтырат. Ал эми жана айыл чарба министрлиги көп иштеген ал чындык. Жанакы департаменттерди үчөөнү алып кеткен соң азыр азайды. Бирок азайган менен жыйынтык болбой атпайбы? Мына мен таң калгам дагы эмне үчүн ушундай баа берип 33 балл берип атканым. Айыл чарба министринин азыркы ыйык милдети бул азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу. Ушул кезде азык түлүк коопсуздугун камсыз кылган 9 азык бар түрү. Ошонун 3 түрү менен гана өзүбүздү өзүбүз камсыз кылып атабыз. Бул сүт, жашылча, картөшкө. Калган 6 эт, жумуртка, буудай, өсүмдүк майы, кумшекер жана мөмө жемиштер боюнча биз 20%дан 60%га чейин гана камсыз кылып, калганын сырттан импорт кылып туруп өзүбүздүн ата мекендик өнүкчүлөрдүн соккуруп атабыз. А биздин шартыбыз эми элибиз болсо эмгекчил, жерибиз болсо татынакай, суубуз башыбыздан ашат. Ушундай шартта жанагы 9 түрдүү азык түлүктү өзүбүз өндүрүп, өзүбүз элди арзан жана сапаттуу азык менен камсыз кылып койсок, ушуну чече албай атпайбы айыл чарба министри? Бирок сөзүбүз калды. 3-3үн чече албай атат. Анан кийин ошо азык түлүк коопсуздугун чече албаган министрликке жанакындай баа бергендиги бул таң калдырмактуу жана чалкаган түшөсүң да. Бул туура эмес сурамжылыктын негизи. Бирок убагында баягы Евразия экономикалык уюмга кирерде биз ушул жагын айыл чарба жагытында өзгөчө басым жасап кирдик да. Анан кийин ушул шартта биз өзүбүздүн продукциябызды эмнеге сыртка чыгара албай атабыз анда? Эми сыртка чыгарылбай атканы азыр чыгып атат. Ал боюнча да мактанып атышат. Мына биздин министр жакында эле мактанды, биз экспорттун көлөмүн 110 миллион долларга жеткирдик деп. Эми алдагы карандай калп болуп атпайбы? Эгерде ошончо 110 миллион долларын акча которуп келсечи, анан элдин турмушу оңолбойт беле. Бул дагы туура эмес болуп атат да. Анын үстүнө жанакыл евразийский биримдикке биз шашып кирип алганбыз да. Ошол мындан 5 жыл мурун мен ушул жерден туруп да бир айткам.
Biz şaşıp atabız. Şaşkan iş, şaytan iş. Şimdi de oylanıp duralım. Ağızda temizleri hükümetin başı. Kamçıla böyle. Bizde erkinlik bulup, yeşik açık bulup. Balança milyon pazar kütü atatı deyip anday olgun yoktu. Görse başka ülkeler özünü darbası açıp attırdı. Bizdikin alıp, özlerinin tavarların bizde importmenin basıp kaç gerek bulunduğunu kendi. Misal yet boyunca. Veterinarlık kontrol de kendi. Alar albay koydu, bizdik açıp koydu. Oşu boyunca. Bunu eksport gelsek. Uşu geçti 7000 bağısı, bunu 4-4 sonuna çarp gitti. Şimdi için, et, özümüzde 7000, 40-50 et yaşalıp atsa, bizim ayıçları ministerimiz, oşağın maktanıp, etti eksportka çıkarıp atadı. Uşuğun kep olsun. Buna giyin küçünlerde, türü maldar, Kazakistan, Özbekistan'ın Tacistan'a çıkıp gitken, Arap ülkelerine, İran, Türkiye'ye, oşağın da bizde, misal uşu geçti, fizyolog norma oyunca, bir kişi yılına 69 kilogram et yeşkerek olsun, biz 40 kilogram et yeşkerek Demek ki yetmeye atkanda tezgahçı tüyü salıp koş gerek dedi. Yetti çıkar başka eksport koş. Yok eksport dese çıkara veririz parası. Şimdi için Kazakistan yet, un, buğdayga tüyü salıp koydu. Oşan negizinde bayağı import koyu atadı da bizde eksport ançamın çöğünü atadı. Bırak eksportta da bayağı çıkarsın çıkarsın. Jarşıçan çıkaralı, kartuşken çıkaralı. Yetmeye atkan yettiğim için eksport koşu koyduk. Demek bayağı eksportu o cevapında da bir... Ayrıca ministerliğe. Üçülüşükler var. Geçeriz bu Talkın Cürüşü'nde artarmaktu bağıt alalı. Анан кийин мына сиз айтып отпойсуз бу убагында чара көрүлбөй калды жана саламат сактоо кызматкерлеринин алгылык тийиш алып барышына депчи. А бүгүнкү күндө биз байкап отурабыз, ошого тийиштүү азыр айыл чарба министри, кечирес, саламат сактоо министрлиги эле жоопко тартылып атат да. Анан бул жагынан сиздер ошо каржы өз убагына бөлүнбөгөндүн каржы министрлигинин дагы күнөөлөгөн жагдайлар болду. Демек баягы бир эле адамдын ушундай садага чагылып кетишинде кандай карайсыздар? Адилеттүү болдубу? Жок, биринчиси эми Мындай да Саламат сактоо министрлиги те премьер-министр эми мындай начар сөз айтпай эле коёюн. Айыбын жашырды дейсизби? Жашырып жүрдү да. Канча протоколдор турат, ошону окуш керек, ошону изилдеш керек. Аякта ар бир чогулушта тапшырма берилип аткан каржы министри каражат бөлүп берсин деген. Каржы министри Бир эле кишинин сөзүн угат, же эки кишинин сөзүн угат, премьер-министрди и президентти. Ошо эки адам буга буйрук бериш керек болчу. Ал киши Жээнбаева табат болчу. Керек болгондо биз чырылдап чыкканда 14 миллиардбы, 3 миллиардбы бөлүп берип аткан карздарды жаап. Ал социалдык тармактарды баарын басып, Ошо телевизияга чыккандан кийин эле ага чейин канча созуп биз көрүп аттык да. Ошон үчүн бул эң биринчи башынан башталат. Премьер-министрден, каржы министринен, саламат сактоо министрлиги жаңгыз эчтеке кыла албайт. Акча түшмөйүнчө бир да тендер өткөрө албайт. Акча түшмөйүнчө бир да буйрук компенсация төлөнсүн, бул кылсын эчтеке кыла албайт. Каржы акча каражат жок болсо каякта жанакы маскалар эчтеке ала албайт болчу кымбат алды арзан ал өзүнчө тиги тергөө органдар текшерсин кымбат алгандар ким ошол тендерге катышса отургузсун бирок такыр жок болду да кечиресиз ошол учурда коомдук кеңеш күчүндө бар беле жок коомдук кеңеш былтыр ноябрь айында мындай эки жылдын иштей турган убакыт бүткөн Азыр коомдук кеңеш бүгүнкү күнгө чейин толуктай элек да көп органдарда ошо эгер коомдук кеңеш ошол учурда аракетте болуп отурган болсо кандай таасир эте алат эле эмне деп айтып чыгат министр жетет беле дегендей коомдук кеңеш болобу жөн эле жаран болобу биз президентке ген прокуратурага совбезге баардыгына кат жибергенбиз алар баардыгы сопсонун билишет аяктан деле биз билип атабыз да жетти окуду анан жооп жок ошол себептен эң өйдөй жактан ушундай акыбал болуп атканда алар эми бюджетте акча жок болчу бирок биз айтканбыз жанакы алтын кен запасы болобу каяктан срочный кредит аласыңар эмне кыласыңар жок дегенде 30 миллион сом деген эмне жок дегенде 1 миллиард сом срочно бөлүп бергиле тиги дары алганга сиз алганга анан койкаларды даярдаганга анан июль келгенде табылды го баардыгы анан июлду күтүш керек болчу да ошо 1 миллиард 2 миллиард сом бөлүп бериш үчүн мэриянын акчасы бар болчу алар деле жиберди
Na koykaların bardı açıp attı. Şun bardı bar bolçu. Bular öyle attı da bu ötüp ketet. Mınday. Biz Kırgızlar başka çeken biz de İtalya'ya güyüp atsa, İspanya'ya güyüp atsa Kırgızlar da TV et deyip oşondoy alardı alardın arasında bir oşondo ekspertler oturgan da. Ya bu alarda ne bana yerde turgan. Bu jön эле жанакы ойун катары өтүп кетет дегендейби? И өтүп кетет, кичине оруп турасың. Аны башында билесиңер да, июнда эмне деп атты эле кээ бир эксперттер. 5 күн жаткыла, эчтеке кылбагыла, парацетамол эле ичкиле, анан суу ичкиле, эчтеке кыймылдабагыла. Ошентип канча киши өтүп кетти. Бирок ошол учурда дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму билдирүүлөрү таратып атты. Жалпы колдомолорду берип атты дегенде ошол эрежелер сакталган. Ошол билдирүү туура эмес болуп атты. Баарды элге кандай жетип атты? Июнда эгер ооруп калсаңар, эчтеке кылбагыла, жаткыла, суу ичкиле, парацетамол ичкиле, башка кыймылдабагыла. А мына жаштан өтүп кет мындай 60-тан өтүп кеткен кишилер, диабет менен ооругандар, жүрөк оорулар же мындай салымы көп болгон ожирение менен болгон кишилерди эмне кылыш керек аларды айткан жок бир да сөз чыккан жок а эң биринчи ошолор кетти анан 10-чу күнү 15-чу күнү абдан оор формага барганда ошондой эле барып атты а ошого барганда көрдүңөр бир да служба эми уже 118 службасы тез жардамы жетише албай калды Gününe 2000, 3000 звонок болуп атса кайыктын жетиши. Ошондой да. Ошон үчүн кабарды, маалыматты туура эмес берип атты. И биз ошо боюнча азыр ошо азыркы өкмөт мүчөлөрүнө ошо эксперттик протоколду туура эмес жазып аткандарды биз ошо исктерди даярдап атабыз сотторго. Генпрокуратурага жиберсек, алар Финполго жиберип, ошо менен 10 миң ал заявление. Жок. Түйүн таппай жүрөбүз да. Эми маселени башка нуктан дагы улантсак, ички иштер министрлигинде жана биз өзүбүз мисал кылып айтып өттүңүз, жогорку баягы кызматтагы адамдын жана баңгизат менен кармалыштычы. Анан ушул жакта баягы кадрдык тандоо, кадрдык тазалоо азыр деле мүмкүн биз билбеген менен ушундай иштер дагы деле улан аткандыр да. Анан ушул жагын иргеп алууда кандай иштер жүрүп атат? Эми өкмөттүн 2015-жылы токтому чыккан, азыр патрулдук мисалына атаандаштык менен кабылданып атат. Ички иштер министрлигинде окуу жайларына академия менен атайын борбор мугалимдердин баары бүт атаандаштык жол менен ачык конкурс менен анан Ошто патрулдук баягы сөөм менен мындай ачыктык деңгээлге чыгып баратат да. Негизи бул COVID-19 ички иштер органдарында деле жалпы эле мамлекеттик бийлик органдарындагы кайсы акыбалдын начарлыгын кайсы жерде калп айтып аткандыгыбыз кайсы жерде оштор айткандай каалай турган нерсени чындыкка берип аткан баягы выдавать желаемое за действительное деп коет ошонун баардыгы эле бүлүктөп чыгып калды да анан эми ички иштер органдарында азыр жанагы төлөмдөр боюнча маселе коюлуп атат ошол жанагы чукул акыбал кирбеген жерлердеги кызматкерлеринде негизи эле мисалы үчүн кызматкерлердин өзү деле жетекчилик эле бул ковид учурунда менин баамда мен ардыгер катары айтайын жаран катары айтайын ички иштер министрлиги мындай өзүнүн колунан келишинче ошо баягы туура эгер каржылоо мындан да жакшы болсо мындан да жакшы иштеп бермек анан мына жакында эле 10-15 августта биз бир кыргыз аялдардын ассоциациясы коопсуздук тартип укук деген ассоциациянын алкагында атайын семинар өткөздүк ошо ички иштер министрлиги ошо ассоциация анан ОБСЕ менен ошондо мамлекеттик органдардан 15 өкүл келип катышты ошо саламаттык эле сактоодон мисалы үчүн эми ушул саламаттык сактоо жанагы эпидемиологиялык талдоо анализ жүргүзүү боюнча жана прогноз берүү боюнча май айынын башында айтпадыбы пик өтүп кетти депчи элди эс алдырып коюшту да эл ошон үчүн масканы чечип чыгып кетпедиби мисалы үчүн аңсыз ошондо башталып мисалы үчүн ошол саламаттык сактоодон келген жигит айтты бизде жанагы атайын чукул акыбал мисалы үчүн ички иштер министрлигинде атайын план иш чаралар бар да мисалы үчүн ар кандай пандемия боюнча эпидемия болуп атканда чукул акыбал киргизүү боюнча башка мамлекеттик бийлик тутамдары менен биргелешип иштөө боюнча негизделген такталган иш чаралар каралбаптыр да анан бул бир жагы экинчи жагынан жанагы айткандай жалпы эле мамлекеттик деңгээлдеги бийлик органдары
кейбир адамдардын, ошол эле мурунку экс-премьер-министр Абылгазиев, ошол эле экс вице-премьер-министр ошол эле тиги экс-министр здравоохранения Чолпонбаевдин мына бүгүнкү күндө Чолпонбаев эмне үчүн кармалып отурат мисалы үчүн? Баягы Шамал болсо бактын башында калбайт деп. Демек бул ушул биринчи эпидемия болуп кеткен шарт мына эми азыр баары шайлоо менен алектенишет. Негизи бир жыйынтык жалпы ал бир эле министерствонун эле жетекчисин жоопко тартып кой эмес. Жалпы системанын өзүн карай турган мезгил келди да. Бул пандемия жакынкы мезгилде бизден кетпейт. Демек баягы ушул пандемиядан кайсы гана мамлекеттик мекеме болбосун чоң сабак алды деген тарзда айтып отурасыз. Ооба, чоң сабак алып азыр бизди чыгарыш керек да. Жадап алып негизде жарнамалык тыныгы, андан кийин берүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Ар тарап программасын көрүүдөсүздөр. Бүгүн биз өкмөткө болгон элдин ишеними тууралуу кеп кылуудабыз. Анан жана Жамина аба сиз айтпадыңызбы, айыл чарба тармагындагы аксактыктын бирден бир себеби тийиштүү жетекчинин келбей жатканы депчи. Анан биз билебиз, баягы өкмөттүн курамын түзүүдө албетте парламент аркылуу иргелип келет. Ал эми ал жакта ошо өкмөт өкүлдөрүн дайындоо фракциялардын шыбагасына тийбедиби? Анан баягы өз тармагына адисти издөөдө фракциялар кээ бир учурда карбаластап калган учурлар болот. Анан ушул жагынан баягы кадр тандоодо бир чабалдык кетип жаткандар. Сөзсүз биз ушул айыл чарбасынын жетекчилигине бизге бир Кудай бербей койду, бир түзгүрөөк киши келбейт. Анан эң негизги айтам, айыл чарба адиси керек да. Анан Шамшиев Гүлүм айткандай системаны айтып кетпедиби? Мына бизде айыл чарба министринин түзгөсүндө система жок да. Башаламандык, анархия. Анан кечээ Сурамжылыктын негизинде өкмөт башчысы айыл чарбасын мактап кетти. Мен таң калдым. Өкмөт башчысы бул министрликти мактабай камчылаш керек. Өкмөт түздөн түз ушул кезде айыл чарба министрин жаңы заманбап шартына карата реформа кылыш керек. Айыл чарба министри Советтер Союзуна келет. Советтер Союзуна кеткенде 30 жыл болбоду. Ал кезде баардыгы мамлекеттик менчик болду. Азыр жеке менчик болду. Ушуга карата азыр айыл чарба министринин милдети ошонун жетекчиси кадры. Айыл чарбасын башкаруу эмес, ошол биздин дыйкандар маалчылардын ичине шарт түзүү, ошо кеңеш берүү. Мына ушул аткарылбай атпайбы? Муну аткарган себеби жана айттым, министрдин жетекчиси адис болбой атат. Ушу келгенде менин оюмча мына жогорку кеңеш шайланып келсе мына кадр саясатында түп тамырынан бери өзгөрүш керек да. Мына билимсиз кишилерди, адис эмес кишилерди, таза эмес кишилерди жолотпош керек. Эми ушул тилегибиз бар, жакшы жогорку кеңеш келсе ушуну тандап туруп мына бүткөндөн кийин бир иштеп бере турган кишилерди шайлап туруп биздин арабызда толуп атат, эл үчүн жер үчүн жанын бере турган кишилер ошолор жеткирбей атпайбызбы? Кечээ сөзүңүз каралчы, эгер тийиштүү кадр келген күндө деле азыр ушу айыл чарба министринин колунда бар мүмкүнчүлүктөр, укуктуу, каржылык жагы жетеби ошо реалдуу иштер? Жок, ошол жана реформа кылыш керек. Анан эмне үчүн кадр айтам, кадрлар баарын чечет дегенде биз башыбыздан өттү. Эгер мыкты жетекчи кадр келсе кандай кыйынчылык болсо жеңип кетет экен, жолун таап кетет экен да. Мына согуш учурунда эчтеке жок кезде кандай биз кадрлар тиги гитлерди жеңип алды? Себеби кадрларды тандаш керек. Ушул жагынан келгенде мына биздин жетекчилерибиз ушул кадр саясатын өзгөртүп башкача нукка буруп мыкты кишилерден, таза кишилерден, жаштардан алып келсе анда кандай кыйынчылык болбосо да ошону жеңет дагы айыл чарбасы алдыга жылат. Антпесе биздин ишибиз оңолбой калды да. Бирок ушул кадрды дайындаган күндө деле бул жерде азыр өкмөттүк мүчөлөр келип кетип атат, жоопкерчилик жок болуп атпайбы? Ал жагын кантип ишке ашырабыз? Жоопкерчиликти күчөтүш керек. Жоопкерчиликти күчөтүшүнүн дагы бир түрү ошол айыл чарба министринин ишин өндүрүш менен байланыштырыш керек. Ошонун ортосунда көпүрө бузулуп калды. Анан азыркы шартка карата айыл чарбасынын чарчы айткылбай конкреттүү милдеттерин так жазып бериш керек. Азыр айыл чарба министрлиги жөнүндө жобону карасаңыз бир 20 бетте баары жазылган, бирок конкреттүү иш керек. Азыркы учурларда илгектей башкаруу эмес. Мисалы кандайча жардам болуш керек? Мисалы айыл чарба илимин колго алыш керек, айыл чарба билимин өстүрүш керек. Экинчиден үрөн чарбасын алдыга жылыш керек, асыл тукум малды көбөйтүш керек. Мына азыр бизде мал аябай көбөйүп кетти деп атабыз. Азыркы малдын 95% жапайы болуп кетти. Мына совет доорунда мына жигиттер отурат. 97% малыбыз асыл тукум болчу. Туяктан калып дегенде болуп турбайбы азыр? Баягы зоот үйлөр жоголду. Азыр барсаң койлорду тааныбайсың, башкача болуп калган. Эмне үчүн ушул айыл чарба министрлиги билимдин, илимдин жардамы менен ушул иштерди колго алып мына бул сапат жагына көңүл буруп алдыга жылдыса болобу? Болот.
Alcanan gelmeli, bunlar başkanı işlerde aytıp durup, bayağı uçurum bağlı yürüp atıp, karı sayısına takalı atıp. Ayıl Çarba Ministerliğinde siz uşunday sözler aytkanı menen, azır Karapayım kalk, Dikhan oğlu, Fermer oğlu, öz alınca o katkılıp kaldı. Biz bayağı jurnalist katları, aymaklarda, elet yerinde jürüyoruz, bayağı maldın asıldığının arttırı oyunca, çetellikleri kızıktırgan cagdaylar var. Anan geyim, siz aytpadınız mı? Epkini katarı kavul algan bizim jetekçiler depçi. Emi buna baştan ötkördük bardığın. Bayağı bardığı açıktaldı. Bundan giyinki ikinci tolkunu bolottu aytı odat. Bolcaka dayardıktı kanday bağlı aytlengiz? Birincisi, tolkun meselemi, meyli tolkun dep koyalı, alıcı baştaldı. Aralısta jürüyüt, güvü atat. Bir cuma, iki cuma mınday. Uğur formalarga ölçü kerek. Hazır elder oylu atat, biz janakı ORV, SASMO bolup kaldık dep. Oylar menen jürüp atışat da işenbey. Birok mına bugün gördük 124 birok eldin bardı barbay kaldı dedik testlerge. Al jumuşta jürgöndör, mamlekettik jumuşta jürgöndör oşolor barat testke. Emne sebeptin alarga balничный ачыш керек. Жөнөле биздин элибиз барбайт. Ошон үчүн азыр көйүп атат. Шайлоону көрүп атабыз. Мына бүгүн эки чогулушту партиялардын көрсөттү бир залда 200 киши, сыртта 2000 киши. Рахмат ошо партияларга, алар эпидемияны мындай рахмат кавычка менен айтам да, эпидемиянын күчөшү ошолордун күнөөсү да болот. Анан даярдыгы мен мындай дейм. Биздин вице-премьерибиз ушу Самат Сактоону тейлеген шайлоого кетип калды. Анан Самат Сактоо министрлигинин ичинен карасаңар канча кишиси алмашты. Министр эмне себептен 5-чи күнү мына совбестен кийин алда 30-га кетип калды. Кайяктагы даярдык? Ким кол коёт кагаздарды? Ким ушул закупкаларды кылат? Ким өкмөткө барып каржыны сурайт? Ошол жака мен ошол жагын түшүнбөй жатам да. Ошол себептен баарды даяр деп атышат. Бирок эми жазды көрдүк да. Негизи ишенич кыйын, ишенгиң келет баардыгы даяр болгонуна. Анан азыр мына бир жумадан кийин, 10 күндөн кийин көбөйөт, абдан көбөйөт. Демек баягы азыркы аракет деле ал болуп эмес экен да. Анан акыркы баягы суроолордун бири болсун сизге. Жаминаба айтып атпайбы, айыл чарба тармагына адис эмес адамдар келип атат депчи. Ал эми ички иштер министрлиги биз билебиз, ушу Катарда кызматтан чоңойгон чинди чоңойгон адамдар келет да. Анан эмне үчүн баягы ушу реформа жагы келгенде мындай солгундап калып атат да? Эми мындай да. Баягы бирөө билип турат, акыбал жетпейт. Бирөө билбей турат, аны бирөө колдобойт дегенде. Бирок азыркы мезгилде мен ачык эле айтышым керек, байтка айткан зары жок дейт. Министр, азыркы министр каршылаштырмаш. Бул кымындай кезинен бери ошол жалаң эл менен иштеген кызматты иштеген да. Анан менин оюмча бул киши азыр колунан келгенди кылып аракет кылып атат. Тем более, мисалы үчүн ички иштер министри бүгүнкү күндө эл менен эң ачык иштеген мамлекеттик бийлик бутагы болуп калды дагы. Мына кечээ күнү Ысык-Ата районунда РОУ'нун начальниги өзүнүн кызматкерин мындай кемсинтип атканын WhatsApp менен тартып социалдык сетке чыгарылып мына жыйынтык. Бизде мындай ички эле өзгөрүү жанагы министрдин да концепциясы кабыл алынды. Анан эл уже талап кылып, элдин талабы башка болгондон кийин айла жок. Чыдайсыңбы ушул кызматта ушул айлык менен чыдап иштеп кеткин? Чыдабайсыңбы? Азыр кадрбы мындай көп кетип калгандар, мына жаңы эле азыр начальник кадр алмашты. Академиянын начальниги кадр башчысы болуп келди. Абдан жакшы мындай өзү таза мындай жүргөн инсандардын бири. Анан бул деле бир ички иштер министринде кандай да бир ушул пандемия шартынан деле бир жыйынтык чыгарып аткан. Реформа жасоого укуктуу каржылык жактан толук кандай мүмкүнчүлүктөр бар дейсиз? Эми мамлекеттен баягы мындан дагы каржылыкты көбүрөөк кылса, өзгөчө техникалык жабдуу жумуш орундарын мына азыр кайгыл кызматында эле баягы конкурстун эсебинде реформаны алганда айлыгы 25 000 болуп калды. Калган кызматкер үчүн төмөнүрөөк болуп атат. Эми толук кандуу шарт кылып берсе, мен деги эле айтар элем, бүгүнкү күндө иштеп аткан Катардагы кызматкерлерден баштап жетекчилерине чейин жана 42% деген бул туура эле деп мен 45% деген бул туура эле деп эле ойлойт элем да. Себеби албетте кемчилик болуп атат. Бирок ошого карабай
bu özgöçü bıyılkı pandemiya şartı gösöttü. İçkiler... Demek ki bak uşundan bardığı sabah alış gerek degen jeytip çıkaralı. Geçiriz bizge bölüngen vaqttagı soğuna çıkıp barat. Hurmattuu telegörüşçülör, bugün biz hükümetke olgan elin işenimi туралуу кеп кылдык. Бул жакта адистер ошол жаатындагы жагдайларга өзгөчө көңүл буруп айтып беришти. Жана көрсөтүүбүздүн башында өкмөткө болгон элдин ишеними жогоруладыбы деген суроону жалпы телегөрүүчүлөргө узаттык элек. Ооба дегендердин саны 8, жок дегендердин жаны саны 109 экен. Ушу менен бүгүн биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Көрсөтүүнү мен Эрнис Байсалбеков алып бардым. Кечиңиздер, кунак улансын.